көзүңүздүн асты шишип калдыбы, көзүңүздүн асты көгөрүп калдыбы, же көзүнүн тегерегинде кара билинер билинбес дак пайда болуп калдыбы? Бул сиздин бөйрөгүңүздүн айынан болот. Бөйрөк шамалдап калды, сезгенип калды. Пиелонефритпи, же почечный синдромбу, же гломерулонефритпи, же башка бир дагы кайсы бир бөйрөктүн кайсы бир кызматын аткарбай калгандыгынан көздүн тегереги шишип, карарып жана көгөрүп калат экен. Кыргыздардан жакшы сөз бар. Көз менен бөйрөктүн тамыры бир деген. Көкүрөк менен жыныс органдарынын тамыры бир деген сөз бар. Демек, сиздин бөйрөгүңүздө проблема барбы? Көзгө сөзсүз түрдө берет. Же көзүңүздө проблема барбы? Анда бөйрөккө сөзсүз түрдө өзүнүн терс таасирин берет экен. Эми канткенде биз жакшы болобуз. Албетте, бир минутталык видеодо баарын түшүндүрүп кетиш кыйын, оңой эмес. Адам жакшы болуш үчүн көп ыкмаларды колдонуш керек. Келиңиз, кайсы ыкмаларды колдонуш керек? Канткенде сиз бөйрөк оорусунан, канткенде сиз көзүңүздүн проблемасынан кутуласыз? Гематоскопту көргөндөн кийин гана сиздерге кененирээк маалымат берем. Саламатта болуңуздар. Мен сиздер менен доктор Бапаева.